Жакшы чакал жаңы келет. Бул жаңы тууган бээлер негизи. Кууста. Ошон үчүн жана коюу болот го. Эртең менен кумушту көрсөң. Ушумалдагысы дары, э? Дарылык касиети. Негизи майский да деп болчу, майский деп болчу. Канчасына чейин ушул эме болот? Кайсы айга чейин дары? Майдын аягына чейин ичсе болот. Жакшы. Улам тууп атпайбы. А уже июнь, июльдүкү уже эметип келе. Болбой калат, э? Ага. Уже суюк болуп калат сүт. Келиңиз, байкече, ичпейсизби сүт? Сүт ичесизби? Жок. Сүт ичпейсиз, кымыз ичесизби? Байкадыңызбы, кандай экен? Каймактай этим эле. Жана сливочный майдай болуп, коюу болуп атпайбы. Сиз жыл сайын келип ичесиз да? Жыл сайын келем, быйыл 5-жыл. Самарга чыгып да көргөм, 1500 сомдон да төлөп көргөм. Баары жана Кытайдын порошогун кошуп, кайта ооруп келгем. А бул жердин айырмасы кайсы экен ошондо? А бул жердин абасы да таза да, анан сүтү таза болуп атпайбы. Самал кылып ичем ушу. Самал кылып берет, 10 күн ичем, ушу бир жылга жетем. Бүгүн 1 май, сиз 1 майга жетпей эле келдиңиз, апрелдин аягында келдиңиз. Апрелдин 29-унда келдиңизби? Ооба. Негизи апрель быйыл могу кеч токтоп калган турбайбы, болбосо тиги апрелде эле сагып калчу керек. Мен былтыр апрелдин канчасында келдим эле? 20-сында келдим эле. Рустам, бээнин сүтүн канча убакыттан бери ичип атасың? Жылдан бери эле. Бээн сүтү 3 күн болуп калды го, э? Бүгүн 3-күнү. Мындай таасир байкалып атабы бир аз? Ооба. Жеңил. Организм тазаланып атат го. Кичине жеңилдеп, э? Ооба. Кичине эмес, нормально эле. Бул ашказан, ичек аппараттары билинет, э, сезилет кадимкидей. Ооба, сезилип атат. Жеңилдик болуп аткан, э? Булк булк коюп жүрдү же ошондо. Бир турган бир дартты алып Жөтөлбөй чыккан. калдым еще, жөтөлбөй калдым. Иммунитетти көтөрөт жана одышкага да жакшы экен да. Одышка. Эми бир жок дегенде 5 күн, 10 күн ичиш керек да. Жок дегенде. Бир жума ушундай да. Хотя бы 8-9 күн. 7 күндө кадимкидей болуп каласың. 7 күндө. 10 күндө бутуңан туруп каласың. Кандайсыңар? Коноктор келип калыптыр биздин Талды-Булак жайлообузга, кымыз ичкени, сүт ичкени. Мына бизде ушундай майрамдарда, мындай күндөрдө ошентип свежий курдак, жаш козулардан, багалан козулардан ушинтип Багалан козу союпуңар, э, жаш жаңы. Багалан козу, мынакей жигиттери кичинекей. Майрам менен баарыңарды ден соолукта болгула. Мынакей. Ошондо курдак, муну эмне кошкоңор арасына ошондойбу? Майга эмесин, куйругун коштук, куйругун бөлүп, төрт бөлүгүн кошуп койдук. Мынакей жиликтерин бөлгөн жокпуз. Жилиги менен кармап жеген дагы болот экен. Майдалабай эле кесек кесек эле, Кесек устукан менен кошуп, э? Устукан сыяктуу кылып эле салабыз. Келген конокторго мынакей жамбаш бар, ичинде үлкөн жиликтер бар. Картошкасын кийинчерээк салдык. Пияз менен картошканы аралаштырып салдык. Мынакей куйругу алдында көрүнбөй калды. Эми дымдап пышырасыздар, э? Эми дымдайбыз. Анан бир жөнөкөй кыскарт эле бышып калат. Кандай каалооңуз бар эмеси? Баарыңарды 1 май майрамыңар менен куттуктайбыз. Баарыңарга Кудайым ден соолук берсин, токчулук берсин. Эл жерибизде тынччылык болсун. 1 майды мурунку жаш кезиңизде эсиңизде барбы, кандай майрам болчу эле? Эми былтыркы өткөн Илгери жаш кезде. Жаш кезде 1 майда эми эсибизде жок да. Кечеги унутуп атабыз, карылык келди да. Карылык Парадка чыгып, ал союз учурунда. Ал убакта сонун болчу да, кыздарыбыз ак бантикти такчымын, чачын зыңкыйтып өрчүмүн, ак колготки, ак туфли кийип. Шариктер колго кармап баратпайбы? Шарик колго кармап, эки үчтү карматып туруп, анан зыңкылдап туруп барчубуз. Анын баары калды азыр. Бирок дагы деле унутпайсыңар, э? Ошентип барганымды унутпайм. Дагы деле мындай майрам күндөр өтөт экен, э, бири бириңерди сыйлап дегендей. Ооба да, мынакей келген кишиге, айылдагы кишилерди чакырып алабыз, келгиле 1-майда тоого деп. Бала бакырабызды чакырабыз, неберелерибизди чакырабыз. Мына уже быш айындап калды.